Бишкектеги номер 5-чи кесиптик окуу жайында бош кызмат орундарынын жарманкасы өттү. Ал Кыргыз Республикасынын эмгек, миграция жана жаштар министрлигинин алдындагы Бишкек шаардык эмгек жана иш менен камсыз болуу башкармалыгы тарабынан жумуш издегендер менен иш тунуштагандарга көмөк көрсөтүү максатында уюштурулду. Бүгүнкү өтүп жаткан жарманканын максаты жана жумушсуз жарандарды ишке орноштуруу. Канчалаган ишканалар келип бизге өздөрүнүн жумуш орундарын менен камсыз кылып, мына эртең менен бери миңдеген адамдар келип жумуш издеп өздөрүнө ушул жерден консультацияларды алып кетип атышат. Айрымдары жумуш орундарына направленияларды алып кетип атышат. Мындай жарманкелер бизде ай сайын өтүп турат. Жарманкеге шаардагы иш берүүчү мекеме уюмдардын өкүлдөрү катышып, улан кыздарга жалпысынан 3,5 миңден ашуун жумуш орундары сунушталды. Аны менен катар өлкөдөгү орто кесиптик окуу жайлар жана андагы 50-дөн ашык багыттар тууралуу маалымат берилди. А бирок эми биз айта албайбыз, ушу именно юристти, экономистти бүткөндүн баары эле юридическийге же болбосо экономист болуп орношалы депчи. Себеби дегенде андай талаптар жок келсе да. Талап көбүнчө курулуш жаатында көбүрөөк, андан тышкары жанагы поварларга, ширетүүчүлөргө, программисттерге, анан тигүүчүлөргө, бычмачыларга, өзүңүздөр билесиздер, биздин шаарыбызда, калаабызда фабрика, заводдор иштебегендигине байланыштуу көпчүлүгү мындай жеке мекемелерге иштөөгө багыт алышат. Жарманкенин алкагында орто кесиптик окуу жайлардын студенттеринин колунан чыккан буюм тайымдардын көргөзмөсү да болду. Өз кол менен жасаган эмгектерин көргөзмөгө алып чыккан студенттердин бири Айбек Курманбеков. Ал номер 5-чи кесиптик лицейде 3 жылдан бери окуп, эмеректердин түрүн жасаганды өздөштүргөн. 9 классты бүткөндөн кийин 5-чи кесиптик лицейге тапшыргам. Биякта столяр плотниктикин окуйм 3 жылдан бери. Быйыл 3-чү курсмун, бүтөм. Андан бери бизди бир жыл окутат, параллельно ошо бир жылдын ичинде мастерскойго алып кирип, практика кылдырат, үйрөтөт. Момундай болгон стульчиктерди, журналист столиктерди жана нардаларды жасайбыз. Анан мен дагы болочокто эме мебельщик болом депчи. Жыгачыста болгум келет деп мен да тапшырган болчумун да. Учурда жаш мекендештерибиздин дээрлик көпчүлүгү жумуш издеп чет жакка чыкканы белгилүү. Бул кырдаалдын бирден бир себеби өлкөдөгү жумушсуздук жана дагы айлык маянанын аздыгы. А бирок жогорудагы каарманыбыз Айбек окуусун аяктаган соң чет жерде эмес, баш калаабыз Бишкекте эмерек жасаган чакан ишкана ачып, өз элиме кызмат кылсам дейт.